Шоу 24 проектиси менен бүгүн бизге Баялинов атындагы улуттук китепкананын кызматкерлери келип кетти. Биздин китепканада аябай жакшы иш-чара өттү. Мектеп окуучулары катышты. Аларга бүгүнкү иш-чара ушунчалык жакты. Кеткилери келбей араң кетишти. Биз ошо ыраазычылык билдиребиз келген балдарга. Биздин окуучуларга көп нерсени түшүндүрүп, иш жүзүндө көргөзүп, айтып берип, бул компьютер жалаң эле программирование үчүн керек эмес. Бул компьютер менен көп нерсени жасаса болот экендигин түшүндүрүштү. Компьютер физикага да, химияга да, математикага да бардык нерсе тиешелүү экенин түшүндүрүштү. Ушундай иш-чаралар бизде болгон кезде биз бардык мектептерге, окуучуларга кабар берип турабыз. Ар дайым келип, эшигибиз ачык, катышып туруңуздар.